Саламатсыздарбы, кымбаттуу катталуучулар! Бүгүн 18-август 2021-жыл. Кайрадан Кара Суу базарындамын. Кара Суу базарынын экинчи, Европа экинчи рядынын 159- контейнериндемин. Ушул жерден сиздерге новинка, азыр мода болуп жаткан жаштардын жана чоңдордун кийимдерин тартып көргөзөм. Кандайсың? Жакшы. Жакшы иштериң болуп атабы? Жакшы, кудайга шүгүр. Мындай толстовкалар келген, булардын Жаңы товарлар, э? Жаңы товарлар, 2 күн болду түшкөнүнө. Расцветкалары өтө көп. Мындай газета деп коет жазуусу менен, мындай позитив деп коет. Булардын баары Размерлерин дагы кошо айтсаңыз. Булар оверсайз да, стандарт кетет. Оверсайз, стандарт. Стандарт кетет. Расцветкалары баардыгы бар. Мунун расцветкалары бир 10дон ашык түрү. Анан мындай кроп топ деп коет, мындай белин тартып, азыр кыздар топик кийип атат го. Ооба. Ошондой болот. Мунун дагы бир 10дон ашык, 15 жакта расцветкасы бар. Азыр бизде көбү пачкада болот, оптовый кетет да. Анан буларга ылайык триколор бар, триколордун дагы көп расцветкалары бар. Каалаган цветиңизди. Материалы ХБ. Материал ХБ, двухнитка деп коет. Кааласаңыздар, толстовка менен кроп топ менен двойка кылып беребиз, баасын арзандатып түшүрүп беребиз. Мындай двойкалар бар, спортивка, двухнитка, материал Турция, пошив Бишкек. Мунун беш расцветкасы бар. Бул школьницалардан баштап, алтынчы, жетинчи класстан баштап түшөт, 42ден 48ге чейин. Сирень, бежка, кара, жашыл, серый цветтери 48ге чейин бар. Анан ушунун эле мындай карманы менен, бунун деле карманы бар, башкачасы, мунун капюшону менен, сарысы, сирени, бежкасы бар. Булар ходовой цветтер да. Анан толстовкалар бар, качестволору өтө сонун, китайский. Көрүнүп. Эптеме ткань эмес, түрлөрү бар. Сапатынын мыктылыгы көрүнүп турат. Баленсиага деген жазуулары менен расцветкалары өтө көп. Товар мурда күнү түшкөн, кечээ дагы поступление болду, прибавление мурунку, мурда күнкү товарга. Бааларын түшүрүп беребиз анан кийин. Азыр бааларын айтып атасыңар, э? Бааларын дагы айтып кетсеңер. Бааларын айтпай эле кетип. Даана бааларын айтып кеткиле. Буларды 400дөн беремин, оптовый баалары. Буну 450дөн берем, буларды 470тен беремин. Бул двойкалар 1000 сомдон, муну дагы 1100 берем. Буларды да 1100, 1000 сомдон беремин. Булар замочкалары менендерди. Тройкалар. Мен азыр оптовый бааларын эле, Кара Суунун баасын айтып атам да, бул жерде кандай сатабыз. Бул тройка быйылкы жылдын тренди, эң акыркы мода ушулар болуп атат. Футболкасы, шымы, шымынын посадкасы жакшы, бийик. Расцветкалары бар: бежка, синий, фиолетовый, красный, дагы бир эки цвети бар эле, түгөнүп калды. Анан мына дагы акыркы мода, тренд, джинсовая двойка. Джинсынын качествосу жакшы, катуу болуп, грубый эмес, денеге приятный. Эки расцветкасы бар. Күзгө эң ыңгайлуу, эң модный цветтер да буларчы. Азыр суук дагы түшүп калды. Ооба. Уже сезону келип калды. Мунун ичине кофточкаларды же футболкаларды кийип, азыркы жаштар кийип жүрүшөт го, астын ачып, ошентип дагы кийсе болот. Анан хаки цвети дагы өтө ходовой, өтө сонун цвет. Мен өзүмө жагып, мен өзүм киймекмин да, мисалычы, булардычы ошо өзүм жакшы көрүп алгам. Чоң размери болсо, мен дагы киймекмин. Канчага чейин, кайсы? Бул азыр Канчадан канчага чейин? Мка, Лка да, бирок чоң размерлери заказ болсо, алып келем. Муну азыр жаштар кийүүдө. Анан мындай большемеркаларыбыз дагы бар. Бул 50дөн 56га чейин размери бар, оверсайз отурат. Баасын дагы айтып кетер, э? Булар 1300, 1300. Расцветкалары дагы бар экен, э? Расцвет Оранжевый, розовый. Беш расцветкасы бар. Мына бежка, оранжевый, коралловый, сирень цвети дагы бар эле. Азыр чыкпай калган окшойт бул жерге. Анан ушунун эле алды ачыла турган замогу дагы бар, мындай алды ачылат. Бул алды туюгу. Анан мына дагы быйыл мода болуп атат. Бул дагы аты асты кюлоты, бершка, үстү мындай кроп топ, кыска кофточка, топ деп коет азыркы жаштар. Бул бежевый, анан шоколадный цвети бар. Анан биздин аялдарга же келиндерге чоңураак размердеги да толстовкалар бар, двойка. Бул өтө качествосу сонун, ХБ, Турция. Турция. Турция кормящий. Канча расцветкасы бар? Мунун ушул алдында замогу менен азырынча ушул эле расцветкасы бар, бирок Баасы өтө канча ходовой дедиң? цвет. Бул 1,5. 1,5. Баасы дагы жөн. Анан бул дагы большой меркалар, ошо 48ден 54, 56га чейиндир да айымдарыбызга. Бул жаштардыкы, быйылкы жылдын мода тренд цвети фукция деп коет, фукция, зеленый, бежевый. Жакшы экен цветтери. Мунун тартпады окшойт э. Анан быйыл дагы мына асты ачык замокто өтө мода болуп атат. Бул дагы двойка, качествосу жакшы, эже, көрүп атасың. Көрүп атам, аябай сонун Агы, экен. карасы, функциясы бар, цветтери жакшы, бааларын жөнүндө кылып беребиз. Анан мындай көйнөктөр чыкты, новинка, спортивный көйнөктөр. Быйыл эмес, 2-3 жылдан бери кеды менен кийип атышат го. Кеды менен, ооба. Кроссовкалар менен өтө сонун жарашат. Жакшы көйнөк экен. Жеңи дагы жакшы, три четверти жакасы. Быйылкы жылдын модасы, быйыл ушулар мода болду. Анан биздин келиндерге же аялдарга же оронгон кыз келиндерге ушундай двойкалар бар. Шымы менен э? Шымы менен, новинка, шымы прямой, этегине, жеңине мындай манжет коюлган, качествосу өтө сонун. Бершка и марсала цвети бар. Баасы? Баасы 1200. Ошондой эле оверсайз модельде шымы менен оронгондорго же келиндерге ушундай двойкаларыбыз дагы бар. Бул дагы акыркы модель, акыркы тренд. Мындай цвети бар и мындай стразалары менен бар. Анан биздин аялдарга 50дөн 56га чейин мындай спортивка двойкаларыбыз бар. Бул под Турция, бершка и черный бар шымы менен. Шымы Шымы прямой. ичинде жүрөт, шымы прямой. Мынакей, үстүрөөк илинип калыптыр шымы. Шымы прямой и черный дагы бар, черный пачкадан чыкпай калыптыр. Анан биздин оронгон кыздарыбызга, келиндерибизге же жөн эле узун нерселерди кийгиси келгендерге мындай да двойкаларыбыз бар, как Адидас. Көйнөктүн жеңи узун, сыртында мындай бомбери менен. Кааласа, узун кийбегендер мындай кичине кыскартып кийишсе дагы болот. Марсала цвети дагы бар. Күзгүгө өтө сонун да буларчы. Күзгү сонун. Күзгүгө. Анан ушул эле узун модельдин мындай спортивный варианты бар: кара көйнөк, жеңи узун и сыртынан мындай бомбери менен, капюшону менен. Ушунун марсала цвети дагы бар. Анан эң эле сонун, мен өзүмө жаккан модель бар, мындай вельветтен двойка. Бул дагы 50дөн 56га чейин, өтө практичный, удобный, мындай богатый, стильный. 50дөн 56га чейин. Бул өзүмө да аябай жаккан да. Бул азыркы учурда мода окшойт э. Товар алып жүргөндө быйыл мындай чөнтөктөр дагы мода болду. Жарашыгы сонун, аялдардын мындай жамбашын жаап турат да. Карасы, коричневый. Анан мындай двойкаларыбыз дагы бар, без капюшона, жакасы тегерек, шымы прямой, жеңи узун, как раз азыркы. Карасы, анан цвет цикламен, фуксия цвет бар экен э. Фуксия и черный. Телефон кичине бозураак көрсөтүп атат э. Азыр. Бирок фуксия цвет да, өтө жакшынакай цвет, өтө жакшынакай цвет. Анан мындай Жакшы экен ушулар. водолазка типте келген жакасы двойкалар бар, толстовкалар прямой келет дагы, этегинде мындай вырезы бар эки жанында, аркасы узун, алды кыскараак. Бул боюнда бар аялдарга, мисалы, семирип ичим чыгып кетти деген келиндерге же аялдарга өтө сонун жарашат да. Цвети дагы өтө ходовой цвет, жарашыгы сонун, бершка. Боюнда барлар сразу алышат муну. Же азыр мындай оверсайз, бош модельдер мода болуп атат го, ошол акыркы модель да булар ошол. Мынакей, көрдүңүздөр, азыркы учурда мода болуп аткан. Номериң кандай? Менин номерим 0700 04 88 82. Ушул номерде WhatsApp дагы бар, WhatsAppка жазыңыздар. Дөң жана дана бар да? Дөң жана чекене баада беребиз. Биздин бааларыбыз болушунча төмөн кылып сатабыз. Контейнер өзүбүздүкү, место өзүбүздүкү, аренда төлөбөйбүз. Ошол үчүн келген товарга аз аздан минимальный баа коюп сатабыз. А мына азыркы модадагы двойкалар эмне үчүн мындай аябай сапаты жакшы экен, көп контейнерлерге караганда арзан дагы? Каерден аласыңар силер каяктыкы? Мен Бишкектен барып өзүм алып келем. Бишкектен европейский рядтан алам. Ал жакта тигишип, Казакстанга, Россияга, Грузия, ар кайсы чет өлкөлөргө жөнөтүшөт. Мен китайскийден албаймын, себеби ал жактын качествосу бир аз төмөнүрөөк европейскийге караганда. Анан ушул биздин айымдарыбызга ылайыкталган, качествосу жакшы кийимдерди сатайын деп ошого аракет Алганга кыламын. аракет кылат экенсиңер, э? Ошол минимальный баа коемун, көп кошпой. Келип соода кылыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Контейнери Европа, экинчи ряд, 159-контейнер. Базарга киргенде Турат Алымдын эстелигинин жанынан киресиздер. Европа биринчи, экинчи, үчүнчү ряддагы бар, э? Ооба, үчүнчү ряд. Ортодогу рядка кирип, 159-контейнерге келсеңиздер, табасыздар. Сатуучунун аты Айкөкүл.